Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары, участок издеп жүргөн бир туугандар! Биз сиздерге кайрадан ушул мал базарынын жанындагы 75 сотик участокты баасын өзгөртүп, сатыкка чыгарып жатабыз. 12 участок бар, туугандар. Же болбосо жалпы сатып алып, дагы бизнеске ушундай чоң участок издеп жүргөндөрдү алсаңыздар болот. Же болбосо канча сотикке ылайык болсо, ошончо сатып алсаңыздар болот. Жалпы бул жерде 75 сотик. Эгер участокко бөлө турган болсок, 5,5 сотиктен айланат. Ушул арт жагында участоктары 900 000 сомдон, ал эми ушул жолдун боюнда участоктор, туугандар, сатылыш баалары 1 миллион сомдон коюлду, туугандар. Дарегин мен силерге дагы бир жакшылап айтып берип коеюн, билбегендер болсо, бул видеону жаңы көрүп аткандар болсо. Мынакей, бул болсо Талас шаарындагы кадимки эле мал базар. Ушул мал базардын эле жанында чөп базарды баарыбыз билебиз. Ушул чөп базардын эле ушул бурчунда, угловой жерде. Участок издеп жүргөндөр төмөндөгү номерге чаласыздар. Ушул жерден өзүңүздөр каалагандай бир участокпу, эки участокпу сатып алсаңыздар болот. Участок издеп жүргөндөр төмөндөгү номерге кайрылыңыздар. Участок издеп жүргөн бир туугандарыңыздарга бул видеону дагы сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар. Видеого лайк басыңыздар.